Улуттук илимдер академиясына караштуу сейсмология институту үчүн жаңы имарат курулуп колдонууга берилди. 2018 жылдан бери Борбор Азиядагы Америкалык университети Улуттук илимдер академиясынын сейсмология институтунун чакан бир бөлүгүн окуу корпустарын жана лабораторияларды куруу үчүн убактылуу колдонууга алган. Кезегинде сейсмология институту үчүн жаңы административдик имарат куруп берүүгө милдеттем алган болчу. Жаңы имаратты ачып жатып, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров эми эки тараптык кызматташуу институттун аймактагы сейсмикалык активдүүлүктөрдү анализдөө тармагында изилдөөчүлүк ишмердүүлүгүн жаңы деңгээлге чыгарып, Кыргызстан жана Борбор Азиянын жарандарынын жашоо деңгээли менен сапатын жогорулатууга багытталган биргелешкен долбоорлорго негиз саларын белгиледи. Сөзүмдү ынтымак деген сөзүнөн баштагым келип турат. Анткени ынтымак деген абдан жакшы мааниси бар сөз. Кыргызда ынтымак бар жерде жылыш бар деп коет. Буга чейин сейсмология институтунун 4 кабаттуу имаратынын бир бөлүгүн АУЦА пайдаланып жүргөнүн биз билебиз. Бүгүн институттун жаңы имаратын салып берип отурушат. Мындай ынтымак башкаларга дагы үлгү болушу керек го деп мен ойлойм. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичтин жалпы министрлер кабинетинин атынан Улуттук илимдер академиясынын сейсмология институтунун жаңы имаратынын ачылышы менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Жер титирөөдөн сактаган илимий жаңы ачылыштардын ордосу болсун деген тилегибизди билдиребиз. Бир жагынан дүйнөлүк климаттык өзгөрүүлөрдө мындай иш актуалдуу. Экинчи жагынан сейсмология институтунун жаңы заманбап имаратка ээ болуусу Борбордук Азия регионунда сейсмикалык активдүүлүккө мониторинг жүргүзүү жана болжолдоо боюнча ишти жаңы деңгээлге чыгарат деп биз ишенебиз.